Бүгүн 26 ноябрь Кыргыз Түркманасы университетинин даярдоо курсунда окуп жаткан студенттер үчүн кош келиң даярдоо курсу аттуу майрамдык кече өткөрүлүүдө. Албетте жогорку курсунун студенттери мыкты деңгээлдеги концерттик программа даярдашкан. Даярдоо курстарына арналган бул майрам эки бөлүктө өттү. Студенттик майрамдын расмий бөлүгү экономика факультетинин Касым Тынысанов залында жогорку курстардын уюштурган концерттик программасы менен башталды. Алгач университетибиздин проректору Анварбек Мокеевке сөз берилди. Өзүңөрдүн ийгилигиңерди, билим деңгээлиңерди көргөзүп, ушу студент болгонго татыктуу болдуңар. Ошондуктан силерди эң ириде ушу биздин Кыргыз Түркманасы университетинин студенти болушуңар менен чын жүрөгүмдөн өзүмдүн атыман жана жалпы университеттин жетекчилигинин атынан силерди куттуктайм. Концерттик программада Манас университетинин студенттери жана университеттин коногу өнөрлөрүн тартуулашты. Манас университетинде аябай кызыктуу экен, студенттик жашоо аябай кызыктуу. Ушундай эле Манаска өткөнүмө мээки түрткү болуп, биринчиден ата энем түрткү болду, анан досторум түрткү болду, бир жактан бир жак бюджет эткен, анан жакшы үйрөтөт экен, баягындай пара деген, баягындай коррупция деген жок экен, окууга чок мүмкүнчүлүк бар. Мугалимдер өтө бизге өздөрүнүн балдарына кайрылгандай мамиле жасашат, күндө кызыктуу сабактар жана достор, күндө түрлүү достор табабыз. Манаста окуган бул мен ойлойм ар бир студент үчүн өтө чоң жетишкендик. Мен Манас университетинин даярдык курсунда окуйм. Мен мурда эле бул университетке тапшырганды каалагам, ушу каалоом ишке ашты. Кечинин экинчи бөлүгү социалдык курулуштар факультетинде улантылды. Студенттерди куттуктап, кыргыз эстрадасынын ырчылары да келишти. Асель Сыдыкова, Арстан Дукоев, Манас Лайф.